Мен, Маткасымова Акмарал Арыновна, жогорку билимге карай алгачкы кадамымды Ниязалы Борошов атындагы музыкалык окуу жайдан баштаганмын. Андан кийин Стамбул шаарында 2 жылдык курстарды окуп кайттым. Кыргыз Россия билим берүү академиясында билимимди уланттым. Билим берүү тармагында иштегенге чейин эле үйдөн балдарды чогултуп окутуп жүрдүм. 2018-жылдан тартып Ак Барчын бала бакчасында тарбиячы болуп эмгектенип келем. Мектепке даярдоо жана жогорку тайпалары менен көп иштегениме байланыштуу балдарга тамга үйрөтүүнүн, окутуунун жаңы методдорун издеп баштадым. Жукова, Зайцева сыяктуу орус педагогдорунун методун изилдеп, азыркы учурда практикамда колдонуп жатам. Келечекте ушул методдорду колдонуп, кыргыз тилинде машыгуу үчүн окуу китебин жазууну пландап жатам. Азыркы учурда кыргыз тилинде манжа гимнастикаларынын жыйнагын чогултуп, балдарга үйрөтүп жаткан чагым. Билим өнүгүп, өсүп турат дегендей, мен да өз билимимди жогорулатуу максатында Кыргыз Республикасынын педагогдорунун квалификациясын жогорулатуу жана кайра даярдоо институтунун педагогика бөлүмүн эң жогорку деңгээлде окуп бүтүрдүм. Балдарды дагы да жакшы таанып билүү, түшүнүү максатында ушул эле окуу жайда уюштурулган этнопедагогика, психология сабактарынан уюштурулган дасыгууну жогорулатуу курстарын окудум. Бала бакчабызда орус тили, музыка, бий сабактарынан да сабак бердим. Менин милдетим суроону чечип жооп берүү жана балдарга ийгилик убада кылуу, билим сырын ачуу. Мен тайпага кирем, жүрөгүм согуп турат. Мен үмүттөнөм, ишенем жана сүйөм. Ушул үч ыйык сөздү баланын жан дүйнөсүнө берем. Мен тарбиячымын. Ал эми бул наам тагдырдын улуу белеги, жарык нуру, ишке ашкан кыял. Заман өзгөрөт, бирок мугалимдин милдети өзгөрбөйт: окуучуларга бекем жана терең билим берүү, ар бир баланы тайпада, сабактан тышкары да чыгармачылыкка жана өнүгүшүнө көмөктөшүү, баланын билимге болгон кызыгуусун ойготуу, анын өз пикирине ээ болуусуна үйрөтүү, балдардын өз алдынчалыкка, кызыкчылыкка, чынчылдыкка, жеке демилгээчүлүккө, өзүнө ишенүүгө тарбиялоо, алардын досу болуп, алардын жан дүйнөсүн ачуу. Мен муну түшүнөм жана кабыл алам.